Кыргыз эл артисти маркум Элмирбек Иманалиевдин калемине таандык ырлар жыйнагынын бет ачар аземине маданият тармагынын өкүлдөрү, акын жазуучулар, ыр сүйүүчүлөр катышып, эл акыны Элмирбектин улуу талантын эскерди. Маданият, маалымат жана туризм министри Нуржеет Кадырбеков маданий айдында кыргыз элин дүйнөгө тааныткандарынын катарында Элмирбек Иманалиевдин орду зор, соолосу бийик болгонун эскерди. Биз окуп, анан биз укпай калган, ошо арман кылып калган ырларын замандаштары, күйөрмандар китеп кылып чыгарып атат. Мунун өзү чоң бакыт. Эми бул деген сөз Элмирбектин жан дүйнөсү, калтырган бизге мурасы кылымдан кылымга жашайт деген сөз. Элмирбек бул замандын токтогулу болчу. Мейли күй жагынан болсун, мейли ыр жагынан болсун, мейли аткарыштуулук жагынан болсун, манашлык жагынан болсун, поэзия жазыш жагынан болсун. Бул абдан жакшы жөрөлгө. Актаңдай акын буга чейин бир да китеп басып чыгарган эмес. Анткени ал өзүнө талапты бийик койгон инсан болгон. Төкмө акын Азамат Болгонбаев алдыда Элмирбек акын тууралуу чакан энциклопедия чыгаруу пландалып жатканын айтат. Китеп болуп даярдалган эмес, бул киши деги эле китепке эмес, бардык нерсеге талапты жогору койгон да. Анан азыр эми бардык эле баягы бир-эки ырды чүргөй коюп эле китеп чыгаргандар көп болуп кетпеди. Ошондой нерселерге баягы талапты катуу койгон адам эле да. Анан өзү көзүстүрүүсүндө атайын жыйнак кылып чогулткан эмес. Бул ырлар өзүнүн кол жазмасында же болбосо ноутбугунда сакталып калган, бардыгын сактап жыйнап жүргөн атайын баягы иреттөө кылыпчы. Анан ошолордун баардыгын иреттеп, толуктап анан чыгардык жыйнак кылып. Элмирбек Иманалиевдин көрмандары үчүн жарык көргөн Аманат китебинин жарык көрүшүнө жубайы Нурзат Абдрашитованын салымы чоң. Анткени ал колго жана ноутбукка жазылган акындын проза поэмаларын 3,5 айда чогултуп, китепти өз эсебинен каржылаган. Ар бир кыргыздын үйүндө, ар бир кыргыздын текчесинде турса деген ушу Элмирбектин китеби турса деген эле бир жакшы тилектер менен чыгардык. Эми бул эле боюнча калып калбайт. Мунун казынасы аябай көп чындыгында. Мындан кийинки чыгармалар ушу прозаларын, анан бул китепке баягы огондурлар кирген жок. Аны нотага салып, өзүнчө китеп кылып чыгарабыз деген дагы бир жакшы ойлорубуз бар. Аманат китебин сатып алган окурманга ак таңдагы Ак бата китеби белекке берилет. Китеп 1000 нускада жарык көрдү. Эгер ал окурмандардын жүрөгүнөн түнөк тапса, дагы басылып чыгарылат. Айтолкун Анапияева, Нурбек Калманбетов, 5 канал.